Жолдордо баарында шамал болду өтө катуу. Велосипед 1 сантиметр ары жылып кетип атты. Дагы бир жума жүрсөм, беттерим тытылып кетмек экен шамалдан. Казармадан чыгып жатканда тамак аш алып албаптырмын. Мен ойлогон болчумун, Нарын дарыясынын боюнда хотя бы май токочтор болот деп. Даже алар деле жок экен. Бирок суу жактан проблема болгон жок. Жалал Абад — Балыкчы жаңы жолунда машиналар өтө аз экен. Жолдо завалдар көп экен. Бирок Нарын дарыясы жана Көкө дарыясы кошулган жерге саат 7лерде жетип бардым. Ал жактан жакынкы айылга 30-40 километр бар болчу. Картада айтып турду, сен 11лерде жетесиң деп. Ал убактарга күч жетпей калмак. Саат 9дарда бир подъемдон кийин үй бар экен. Алардан суранып, ошол жерге жатып калдым. Анан мени аябай тойгузушту.